Урматтуу Садыр Нуркожоевич, коомчулукта Садыр Жапаров саясий элитанын баасына татыган жок деп, анын артыкчылыгы карапайым элдин колдоосун алганда деп жатышат. Бул туурабы? Эми саясий элитанын баасын ала албашым мүмкүн, анткени мен сагызгандай сайрай албайм, Текебаевге окшоп кооз сүйлөй албашым мүмкүн. Бирок эң негизгиси, мен таза, адилеттүү, анан мыйзамдуу башкарууга мен өзүмө өзүм толук ишенемин. Бийлик башына келген адам эң негизгиси баягы кооз сүйлөй албаса дагы, сагызгандай сайрай албаса дагы, адилеттүү башкарса, мыйзамдуулукту толугу менен орнотсо, кандайдыр бир маселелерди, талаш маселелер болобу, эки жактын калыс чечип берип турса, эки жакты тең угуп туруп, мына ошондо туура, таза башкаруу болот, ошондо мындай стабилдүүлүк болот.